Каягыма, бул жамбашымабы, каягыма бересиң? Пока что биринчи очередь жамбашыңызга берем, потом анан башка жериңизге берем да, өзүңүз бересиз. Берем. Сосун көтүңүздү. Блядь. Ох. Ох, блядь. Уф. Болду, мужик. Мужик. Рысбек. Мына болду экен го, өзүңүзгө келип калдыңыз, мужик. Келип калдым, Рысбек. Мужик. Азыр мен сизди анализдеп коеюнчу. Кашы жок мунун, кашы жок. Кандай каш жок? Кандай каш жок? Кана, каеринде турат каш? Это каш не видно, да? Это чисто каш. Арчы, арчы, арчы. Эмне менен сүрткөнсүң муну? Кашым өстү, 2 жумада ушунча өстү. Менин негизи кашым кою кою. Бир орукча эле кутулса, бир орукча келет. Эртең менен турсам, мен турсийим тешип, турсилерим бүт айрылып кетип атат. Ужас. Эмне анча кордоп атасың? Сен жок, кордолуп атат да. Байкуш десе. Сен бир жолу тиги жытын жыттатып коюп, ошо менен байкушту кордоп атпай, кордоп салбадыңбы көлгө барганда? Байкуш десе. Берип эле койсоң болбок экен, э? Берип эле койсоң болмок да. Ами бербедиң беле, просто келат машинадан бербей койдуң эле го. Эшек баш, азыр ошолордун баары чыгып кетет, нормально сүйлө, мал десе. Сенин районуңдан менин районумдан алыс эле. Өйдө жакта. Эме жакта. Арай. Ахунбаева жакта. Араймы? Койчу, келген менен баары эле ичип берип, тияң ушук алып кеткен, кескенсиң еще деген эме күйгүзгөнсүң, и бир кордукту көрдү го ал жагы. Жок, бир берип көрбөйсүңбү анда, бир берип көрбөйсүңбү, анан көрөсүң. Кандай айтасың, жаман чоң экенсиң. Ужас. Тимуха, Эркекче бир берип сен жакшы эле баласың да, Тимуха. Тамам деле жакшы эле баласың, эмнеге ошентип тияң кордой бересиң, эй? Ошоң менен уруп туруп баласың Ошо да. Кор болсо, жарабай калса, бир берип көрбөйсүңбү, анан көрөсүң. Мен эмне, сага бериш үчүн жаралдым беле, эшек баш? Эми и так эле бересиң да, мага бир берип койбойсуңбу? Койчу, эй. Мен азыр бербей атам. Качан берет? Качан берип атасың? Качан Куяга берип тийип атасың? чыккандай бер. Бере турган болсо, берип салмакмын да, Тима, баягы билесиңби, гараждарды ичип мас болуп жүргөндө эле берип салмакмын. Бергенсиң анда, сен мас болуп уктап калганда. Аскан, эме, Тима, алды нормально сүйлөйм, алды записьтер чыгып кетет. Ой, сен Нормально. капталдап жатканда мен аркаңан Тима, нормально сүйлө дейм, азыр алды записьтер чыгып кетет. Жөн айтып мен Мас болуп калбадың. Тима, мен күйөөгө тийип ажырашып чыксам да, бир жөн. Жөн айтып сүйлөбө. А, болду, болду, болду. Тимуха, билесиң го, сеники записьтериң чыгып кетет. Болду, болду, жаным. Не жан? Бекит. Да, ич кийим деген асты үстү, асты үстү. Мен силерди нахуй. Жок, Базар сен жок. эч кийим дегенде Мен таппай кашымды- калсаң, бир труса, либо бир бюстгальтер ушундай алып кесип берем. Да. Силердин турсаңарды мен обновление кылбасам, а так силер обновление кылбайт экенсиңер. Обновление болот, чындыгычы, мен деген комплект эмелер кийген жакшы көрөм. Но үстүнө До конца кокоман нахуй. Мыякта жигиттер, бойдок мужиктер, мага деген жаңы комплекттер керек. Мына, ема. Ортосу кандай? Эме. Бля, азыр общий көрсөтөсүң, санап, э? Санап бизге көрсөтөсүң, мынчаны кыртым деп. Мына, мына, эй, мына. Алып чык бизге. Көрөлү. Мына жөн эле эмелер кие бербейт. Эми, блин, могу, бирок могулар ема мен сен серьезно айтам, реакция. Экен да. Мына, короче, могу, монун үстү да бар азыр. Мына кетти. Бля, буну мен секс кыла турган болсоң, нихуево экен, э, достор. Ошонун үстү, ошонун үстү. Эй, могуну көрдүңбү? Могу, могусун, эй, бүт баары. Могу момундай болуп, могу жерлер момундай болуп кетет, эй. Мына. Монча турса кетти, монча Токтоп тур, токтоп тур. А, Шаку көрсөтсүн, токтоп тур. Шаку, Шаку, ана, давай. Көтөргүлө. Көтөргүлө. Нети жок. Же момунча турса кетип калды. Элестетип эле, мен азыр пресс согуп отурам эле, калбады менде. Обновление кылдым Кыргызстанда. Экөө эртең базарга жөнөйт, иштеген акчасыга котогунда полный турса сатып келгиле. Бизге красивый болуп тургула. Түрсүңөрдү мен жытпасам, а так силер обновление кылбайт экенсиңер. Бир ай, 2 ай, 3 ай, 4 ай, 5 ай кийгим. Жаным ау. Бля, аяшалап турса болуп калса 5 х коет. Окуп дейт. Мына кара. А, я не могу, эй. Я не могу. Сука. ИПТ дейт го. Аңап кубанычты дейт. Дейт. Бизден жүргөн кубанычты тигичи. Өзү сен неге алгас кен? 103 болуп барып алыптыр го тиги. Энең чуркап нахуй. 103 болуп барып алыптыр го бизнес нахуй. Өзүнчө жанын сактагандай. О, турсасыны карагыла, турсасыны. Э, турсасыны карагыла. Движение кыласың, сага да көтүскү движение кыламын. Энеңди сизге эмне кылып көтүскү движение кылдым сага, э, долбоеб? Э, долбоеб, мен мошенник экенин көрдүңбү сизге, нахуй? Мен сенин акчаңды жеп койдум. Мошенникти сизге сен айткан жокмун да, беш болот. Э, долбоеб, жаңы эле эфирге кирип сизген жазып атсың го, нахуй, блядь, мошенник деп, нахуй. Э, сизге жазган жокмун, сизге сен мен жаза электе эле блокко тыктырып атсың го. Э, долбоеб, азыр менде сизген скриншотторуң бар, көрсөтөйүнбү мошенник экенимди? Көргөз, нахуй, скриншот кыл, нахуй. Азыр көрсөтөм, мен сени мынаяктан иштеп алып көрсөтөм. Мени айылданчы, сизге сенен улуу. Эңгөтө, нахуй. Эңгөтө, нахуй. Энеңдин көзүн эртең көргөзөм, нахуй. Мерден көрсөтөм азыр. Эртең көргөзөм, нахуй. Жок, отоң, сен мен мошенник экенин көрдүңбү? Мен сен көрдүңбү мен мошенник экенимди? Котогума мага ушул акчаны чогултуп берген жоксуңбу, долбоеб? Э, долбоеб, сен дагы айтып атсың, долбоеб, бля, беш айтпайсың, гандон, нахуй. Кана 100 000 сом акча. Мен алдымбы сенин акчаңды? Энеңдин амалдуу анан, энеңдин амалдуу. Сен энеңдин алма алып кетти, нахуй. Ким алды анан, э, долбоеб? Уурдап кетти энеңдин алма, блядь. 1 сом акча келген жок, сотко да 1 сом акча бербепсиң, э, долбоеб. Э, долбоеб, мен акча бергенде долженмын, нахуй. Долбоеб, сен мошенник. Дап, нахуй. Считайсың, нахуй, барбы? Мошенник, нахуй. Энеңсиз акча берип, нахуй, бизнессиң го сен, коток. Карапайым элден, блядь, мен аркама котогуман акча жөнөтөсүң го, чогултасың. Э, долбоеб, мен алдымбы? Мен алдымбы? Э, энеңдин амалдуу экөөң алдың. Сен энеңдин амы уурдап кеттиң, нахуй, ошол жерде. Чолпон Ата да сизге Энеңдин, долбоеб. Акча чогултат, долбоеб. Коток, не сөгөсүң анан, долбоеб, сен не сөгөсүң анан? Сизге силер соттурганга. Тилиңен таппайсың, долбоеб. Тилиңен таптыңбы, долбоеб, тилиңен таптыңбы? Не сөгөсүң анан? Сизге не, долбоебтор, силер Не сөгөсүң? Канага 1 сом акча бердиңерби? Энең 1 сом акча бербепсиңерби? Сотко 1 сом акча бербепсиңер го, нахуй. Долбоеб, блядь. Чек жок, нахуй. Э, долбоеб, сен беш сен сиздигине зарсың, сен, долбоеб, блядь. Нахуй, э, мошенник. Энең акчаңа сизген, долбоеб, блядь, нахуй. Азыр кошом, блядь, мошенник досумду, нахуй. Сүйлөн, нахуй. Көтүңдү. Сүйлө сизген, нахуй. Эми сүйлө, блядь, мошенник досум коштум, нахуй. Мына мошенник экөөңөр жооп бергиле, нахуй. Акчаны мен жеп койгонмун, өкөн. Жеп койдум болду го. Ана Котогума сен долбоеб. Сен мына мошенниксиңби? Акчаны жеген мен болсом. Жок, 5-5 ук мени, нахуй. Экөөң чогуу жүргөзүң. Жок. Кыргызстанда мошенникпи сен менен? Бул айтып Биз атат. подельникпиз, итима. Мен сен дос катары сөгөм, нахуй. Сен экөөбүз тең түшпүз, нахуй. Айтып коеюн, э, родной, уксаң, Америкада донаторлор, браттар, инилер, байкелер, силерге обращение: могу Чоло досум менен Тимоха, блядь, алкаш досума тийишпей эле койгулачы, заебалын чыгарбай эле койгулачы, обращение. Ооба, сен айтсаң эле чыгарып болот, нахуй. Болду, болду, болду. Брайан. Жок, отурсуң. Брайан, ассалам алейкум, таксырлар. Турсачан ойнот энең сизге, турсачан ойноп атам мен, нахуй. Бля, Тима, чекеңе эмне болгон, эй, родной? Чекем ал доллар деп жаздырдың го, бул улучшение турат азыр, улучшение алсам, чекем бизнес амына кирип кеткен, нахуй. Ай, бля, родной. Ким жаздырды? Э, сизге бетиме чейин кылып атам, блядь, нахуй. Болду, родной. Мен только эми. Карап койбойсуңар, нахуй, блядь. Болду, болду. Э, боро, сен көрдүңүзчү, блядь, боро, сен. Жо, серьезно, родной, серьезно, эми сени колдойм, Тима. Болду мен. Колдобой эле кой, нахуй, колдобой эле кой. Ихсан, экөөңөрдү колдойм мен, болду. Тимоха, Тимоха, мени уксаң, сен жакшы адамсың, сен керексиң деп кой, алынып чийип мийип, зачем? Сен жакшы адамсың. Блядь, эми ошо сезилбей атпайбы эме, чал Берзаган. Сезилбей атпайбы ошону, блядь, адамдар чувствовать этпей атпайбы? Болду, болду. Э, Кыргызстанда сизге мен кылган шартты эч ким кыла албайт, нахуй, блядь, нахуй. Туура, сен кылган шарттарды мен да кыла албайм, эч ким кыла албайт. Э, блядь, айтып отуруп чарчадым мен, энеңди сизген, блядь, не кылайын эми, бул мактаныч эмес эми, блядь, бул оюн, нахуй. Туура. Ушундай оюн кылып аткандан, блядь, кичине колдоп коюш керек да, блядь, биздикилер, донаторлор, блядь. Карап коюш керек да, хотя бы, блядь, бир аз болсо дагы. Да. Элчесинен кылып, сен сотпой эле койчу. Европада жок, панкиндер менен ойносом, блядь, э, биздикилер мынакка комментарийда карапайым элдер, байкуштар, акчасы жок, ата берейин дейт, комментарий толуп кетет, булардын донаторлору, блядь, турат экен достойно. Биздикилер шылдыңдайт экен деп.